Быйыл тиктик, быйыл гүлдөп кетти. Мынакей, бир түп гилас, бир даана мөмө кармаган. Быйылкы жылы тиккенбиз. Ассаламу алейкум, урматтуу багбандар, кутман күн! Бул жерде, билесиздер, акам менен убагында реформа жүргүзүп, алмаларды кесип алып салып, бул жерге гилас тиккенбиз. Кандай болуп атат, азыр сиздер менен биргеликте контентти тартабыз. Ака, кандай болуп атат? Жакшы, Кудайга шүгүр. Бисмилля. Бул сортубуз Лоранс деген, Свит Лоренс деген гилас экен. Бир карыш өсүп калыптыр, а газды басыптыр. Ака, кандай көктөдү? 102 түп эктегенде 102 түп баардыгы көк. Баардыгы көктөдү. Жакшы көктөптүр сизде. Бул жерде Италиянын Ред Гигант, Лоранс, ошондой эле Фриско эккенбиз. Азыр ушул бакты бир катар көрүп чыгабыз. Бул Лоранс астынан чыгарыптыр, бул үстүнө чыгарыптыр. Эмки кезек гумин менен азот бере турган убакка келип калыптыр да. Мына, жалбырактары эгер ач жашыл болсо астылары, демек, азотко болгон муктаждык болот да. Быйыл эми газды беришибиз керек экен да, өзбектер айтмакчы, газды басышыбыз керек экен. Ака, мына астыны, мына ушуларды эми кол менен алса болот, бирок баягы чукур болуп калат да. Ошого неме кылганыбыз жакшы, кайчы менен. Ушинтип тазалап коебуз. Азыр баягы зымкурт ичине түшөт да мынагачы, ошого бир бир дарылап кое бериш керек. Би 58, инсектицидин баардык түрү жарайт. Бул астынан чыгыптыр, э? Астынан чыкты. Ушуну канча өзү? Пока тут. Бул жерде канча бар экен? Эки. Үчөө экен. Бул туруп тура берет экен, э? Бул төртөө экен. Туруп тура берсин. Кесиш керек жок, а? Пока туруп турсун, анан кесебиз. Кесип койсок дагы болот, бирок үстүнөн дагы чыгабы дейсиң да. Так. Мына дагы кесип экенбиз, а? Ред Гигантка өтөйлүчү. Ред Гигант. Так, мына бул. Ред Гигант ушул, мына ушул. Ушулар экен Ред Гигант. Мынау мынандан алып бир тарта коебуз мынаны. Мына что-то слабыйраак да. Буларга суу бериш керек да. Бирок өсүп жөнөптүр, ошону коюп койсоңуз да болот экен, бирок. Күчтүүрөөк экен ошол. Аларды кылып алып койдум. Мынабу. Булар кечирээк койгонуптур да. Булар кууп жетип алат. Фреско. Булар Фриско. Буларды астын тазалап коюпсуз, а? Булардын астын тазалайм. Так, ушундай эле кое берейин, а? Бул жерде 5ке 3 аралыгында тигилген. Үч сорт тиккенбиз: Ред Гигант, Лоренс, Фриско деген. КГБ формасында болот, тамыры максимум 14. Ушул бакты буюрса сиздерге көрсөтүп турам. Эски алма бактар болсо, алып таштап, интенсивдүү усул менен бак кылсаңыздар болот. Мурдараак алып койбосуз, ака? Эми кол тийди. Эми кол бошоду. Калсын, а? Булар кала берсин. Бир кашык 25 граммдан азот. Азот берсек болот да. Бир карыш жери таза болот асты. Так. Кала берсин, а? Калганы кала берсин. Жакшы кетет. Бир, эки, 3-4 ай калат экен да. Астта кумурска чыга баштаптыр ушуларга. Кумурска чыга баштады да. Кумурскалар баягы сода менен шакарды айырмалабай билбейт да. Экөөнү аралаштырып таштап койсоңуз, үйгө ташып кирет дагы, анан энесиге чейин алып барат, анан жарылат, ичи көбөт. Ошондой метод кылса болот да кумурсканы жоготуш үчүн. Ушу мына эле чачып эле коебунбу? Кичине кичине төгүп коесуз да, кумурска чыгып кетсе. Так, ушуну алып келебиз, а анан Подвойдон чыгарыптыр да. Подвойдон, а. Береке баштады, береке, жамгыр жаага баштады. Анан азыр бир неме болгон, мулаган өткөндө айттым эле го. Гүлдөдүбү? Кайсы да? Так. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам, кандай? Түйдү, түйбөдүбү? Бир неме түйүптү. Каерде? Фрискову? Ошо фриско окшойт, ооба. Тайганап берейин, а. Так, тура берсин, мынаны алып койсом.